Саламатсыңарбы, урматтуу мекендештер! Менин атым Момбек Абдирким Абдумединович. Мен ушу электр цехинде улук устат болуп иштейм, эмгектенип келем. Иштегенибизге буюрса 22 жылдын жүзү болду. Кесибиздин башын 2003-жылы баштаганбыз. Биздин основной, негизги милдетибиз болуп, бул жылуулук энергиядан чыккан энергияны электрический ге айландырып, бөлүштүрүп, элге дальше тармактарга бөлүп берүү болуп эсептелет. Жумушубуз ошо оңдоп түзөө иштери менен жана эксплуатация болуп алып барат. Биз электр энергияны эч үзгүлтүксүз 24 саат суткасына жана 365 күн жылына алып барабыз. Бул күнү түнү эч үзгүлтүккө учурабаш керек. Биздин негизги өзүбүздүн цехибизде 160тан ашык кишилер иштейт. Алардын арасынан ремонттук, оңдоп түзөө иштерин алып баруучу персоналдарыбыз бар жана эксплуатация, булар вахтовый режим болуп эсептелет. Алар день смена менен күн, анан түнгө чыгышып, эч бир үзгүлтүксүз жумушту алып барып келет. Биздин жылуу электр станциябыз эч талыкпай элге кызмат кылып келет. Анын ичинен Кыргызстаныбыздын түндүк бөлүгүндө жана ушул мекенибиздин борбору болгон Бишкек шаарынын электр энергия менен камсыз кылып турат. Биз ушундай тармакта иштегенибизге аябай кубанычтабыз. Кудайым буюрса, дагы өзүбүздүн салымыбызды кошуп бергенге даярбыз. Биз бул жерде иштеген менен сыймыктанабыз өтө жакшы.